Hazır bolsa elimiz çaçıldı, elimiz tөгүлдү. Men kecha Moskvaga barıp eldi көрүp, ушунчалык жүрөгүм ооруп келди. Ошол жерде жалдырап мындай караган көздөр, ошол жердеги ушу ооруган жүрөктөр, ошо балдар ушунчалык үйүнө кеткиси келишет. Үйүнө кетип, ушул жерде иштеп, ушул жерде бала чакасы менен чогуу ойноп күлүп жүрүшөт. Мага кээ балдар, бир-эки балдар жолугуп айтышты. Ушу Камчеке дейт, бизге мейли дейт. Эми не болсок дагы, Кудай сактасын, даже өлүп калсак дагы бизде өлүгүбүздү алып кетишет дейт. Балдарыбыз эмне болот деп кыжаат болуп атышат. Балдарыбыз кыргызча сүйлөбөй калды. Балдарыбыз кыргыз үрп адатын билбей калды. Ушу эптеп ушу билип турса экен деп жылына бир жолу ушу айылдарга апарганга аракет кылабыз. Бирок ошондо дагы балдарыбыз азыр башкача болуп өсүп атат. Булар эми кайтабы, кайтпайбы, кандай болот деп кыжаалат болуп атышат. Мына кыргыздын жүрөгү. Ошо Москвада жүрүп кыжаалат болушуп, ушу мындай бир жүрөгүнөн сыздаган, муңдаган үндөр чыгып атат да. Мына кыргызыбыз ушинтип азыр чачылды, төгүлдү. Ушу чачылып, төгүлүп, мүгдүрөп турган кыргызды мындан бетер чөгүлөтүп, мындан бетер чачып, мындан бетер талкалайбыз деген ушу мына добуш сатып алуулар. Добуштарды кимдер сатып алат туугандар? Добуштарды коррупционер сатып алат.